Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 18 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган, баарыңыздар эле билген Кызыл Байрак айылынан сатыла турган, жери тегиз болгон, пустой болгон, сатылуучу 6 соток жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Срочно сатка чыгып атат. Кызыл китеби бар, документтери баардыгы так. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы анан ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Бул жер шаарга карайт, өтө жакын шаарга. Керек болсо, мына жерден Оштун символу болгон Сулайман тоо дагы жапжакын болуп эле көрүнүп турат экен. А эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн. Мына, үйлөрдүн саны өтө көп, үйлөр өтө көп, туугандар. Мына, сатылуучу жер участогубуз деле тегиз, пустой, 20га 30, кызыл китеп бар. Мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар билген Кызыл Байрак айылы. Шаар жактан келген болсоңуздар, западныйдагы Ишкабан деп билесиздер. Ишкабанга кирип, түз жүрсөңүздөр, Ишкабан бүтөт айылчы. Анан асфальт көчөнүн сол тарабында Кызыл Байрак айылы деген жазууну көрө аласыздар. Өтүп, солго бурулуп, 100 метр жүрсөңүздөр, канал. Каналдан өтсөңүздөр, ал жак Кызыл Байрактын жаңы конушу, 11 көчөдөн турат, адашпасам. 11 көчөдөн турат. Сиздер бешинчи көчөгө чыгып барсаңыздар, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Ортодо экен да, өзү дагычы мындай центр жерде экен, тегиз жер. Алган адам жыргайт, туугандар, сразу басып калыңыздар. Туугандар, мына мен айткан бешинчи көчөгө кирип, түз чыгып келсеңиздер, ушул көчөнүн эле мына оң тарабында жер участок сатка чыгып аткан учуру. Бул бешинчи көчө, мына канал жактан мындай эсептегендечи, ортодо болуп калат. А жогору тарапта дагы алты көчө бар, жалпысынан 11 көчө да бул жерчи. Бул бешинчи көчө, ортосунда, кудай буюрса, жашап каласыздар. О, тоого чейин дагы алты көчө. Айтайын дегеним, толтура үйлөр бар, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Так, мына, 6 соток болгондо, көчө тарабы 20 метр. Бул жак кошунаңыздар уже үй салып атат экен. А ошол көчө тарабы 20, ичкериге 30, тегиз, эч кандай бир уклон жери жок. Анан пустой, каалагандай үйдү салып, каалагандай фундаментти куюп, ишти кыла бересиздер. Тегиз, пустой, сонун экен. Уклон жери жок. Уклон экен деп жазгандар дагы болот, адашып атасыңар, адашып атасыңар, туугандар. Сиздер тегиз, сонун жер экен. Караңыздар, граница ошо машинага чейин болуп калат. Бул кошунанын гаражы, алып кетет аны. 20га 30 да, кыскасы, узун турасычы, тегиз, кызыл китеп бар, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деп атат. Беш кошкон эл, шаарга карайт, келечеги бар жер. Ушул жер участоктон баштап шаарга чейин, западныйдын круговойуна чейин 4 километр чыгат, туугандар. Анан Сулайман тоо дагы ушул жерден көрүнүп турат экен. Жакшы. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, мына, свет бар. Суу маселесине келе турган болсок, ошол каналдан тарттырып алсаңыздар болот же болбосо кудук жасатып алсаңыздар болот. Эми азырынча суу жок, эми сөзүнүн ачыгы, бирок келечеги бар жер. Барып барып болуп кетет бул жер дагы. Себеп дегенде, шаарга жакын жерден ушундай арзан баага жерлер деле калбады, калбады, туугандар. Андыктан көз жумуп алып койсоңуздар, о, алганыңыздарга сүйүнүп каласыздар 3-4 жылдан кийинчи. Бул жакта өзү деле жер калбай атат, мындай сатыкка чыккандар аз да. Уже түшүнүп калды да баардыгы, көтөрүлөт экен, келечеги бар жер экен деп көбү кармап турат, сатпайчы. Мындай пустой, пустой жерлер турат да. Андыктан сатыкка чыгып атабы, алып коюңуздар. Себеп дегенде, ээси азыркы учурда Бишкекте экен, ошол жакта иштеп, ошол жака отурукташып калыптыр. Ошол жактан квартира алайын деп атат элем, ошого эле сатып атам деп азыр мага чалып болгондо айтып берди. Өзүңүздөр деле көрүп атасыздар, өзүм эле келип тартып аткан, реклама кылып аткан учурум. Свет бар, ошол беш кошкон эл, үйлөр көп, караңыздар. Мына, бул жогору жак, тоого чейин, о, канча үй турат. Бул ортосу, центр экен, сонун жер экен агачы. Вообще нак акчага сатылат. Миллионду берем, калганын дагы 2-3 жылдан берем деп антип жазбаңыздар, туугандар. Көбү ошентип кайрылат экен. Азыр тууган тууганына бербей, мындай акча бербей турган заман болуп калды. Эми сөзүн ачык, ушундай эле болуп калды го. Тууган тууганы менен урушуп атат азыр акча үчүн. Кыскасы, нак акчага сатылат. Акчаңыздар барбы, чалыңыздар, жазыңыздар. Тарс келип туруп, баа башын берип туруп, кызыл китепти карап туруп, текшертип туруп, госрегистрден өткөрүп алыңыздар. Бул жерде сонун документ боюнча бул жерде маселе жаралган эмес. Ошон үчүн үйлөр толуп кетти. Адамдар деле уже түшүнүп калды да, келечеги бар сонун жер экен деп. Кыскасы, азыраак сүйлөйүн. Кызыл Байрак болуп калат бул жер. Ошондо маршруттук каттамдары бар. Кызыл Байрактан 127- маршрутка бар. Ушул Кызыл Байрактын аягына чейин каттап калыптыр уже. Кыскасы, 127- маршруткага чыгып, шаардын бурч бурчтарына барып турсаңыздар болот. Ошол 20га 30 болгон сатылуучу жер участокту колдон чыгарбаңыздар. Көчө тарабына 20, анан мына ичкериге машинага чейин 30. Тегиз, пустой. Баасы 2 200 000 сомго бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен сүйлөшөсүздөр, соолашасыздар. Эми түшүрүп берет бир аз. Кызыл ашыктан ылдый сураш жок. Түшүрүп берет бир аз, соолашасыздар. Кымбат дегендер кымбат деп жаза берет, ойлонгондор ойлоно берет, ала тургандар сразу келип туруп эле тарс басып коет. Көздүү адамдар дагы бар да. Себеп дегенде, жер алып утулуп калган адам боло элек. Только жер көтөрүлөт, баасы только көтөрүлөт.